Кофе свежий, самый суммалый. Робототехника борборуна келгендерди кофе менен тосуп алган робот бул жолу АКШнын Кыргызстандагы элчиси Лесли Вегерени конуктоду. Элчи мырза борбордун ишмердүүлүгү менен таанышып чыкты. Аны таң калтырган бул ОшМУнун робот иттери болду окшойт. Андан соң Лесли Вегери Борбордук Азия спутниктен талдоо жана аралыктан зондтоо борборунда болду. Бул жерде профессорлор өндүрүш калдыктарынан пайдалуу элементтерди бөлүп алуу ыкмалары жана спутниктик маалыматтар аркылуу Фергана өрөөнүнүн айрым аймактарынан жер кыртышын санарип картага түшүрүү боюнча илимий долбоорлорду сунушташты. Жолугушууда АКШ менен Кыргызстан ортосундагы илимий техникалык кызматташууну кеңейтүү, Борбор Азиядагы маселелерди чогуу изилдөө, келечектеги долбоорлорду ишке ашыруу багыттары талкууланды. Элчи университеттин жетекчилигине ыраазычылык билдирип, мындай борборлор санариптик өнүгүүгө чоң салым кошоорун айтты. Ошондой эле америкалык компанияларда биргелешкен долбоорлорду ишке ашырууга кызыктар экенин белгиледи. Еще раз огромное спасибо господину посол. Белгилей кетсек, аталган борбор университеттин келечек муундун хабы базасында иш алып барат. Учурда Америка, Жапония, Кытай, Корея жана Европанын 25тен ашуун спутниктик агенттиктери менен кызматташууда. Ошондой эле дүйнөлүк илимий борборлор менен биргелешкен изилдөөлөрдү жүргүзүп келет. Мерим Айтмаматова, Нурсултан Бакай уулу, ОшМУга жаңылыктары.